Салам, достор, дамды тамақтар каналына қош келіңіздер. Бүгін бізде дағы бір еке айоғындай дамды, пайдалу, жана жеңіл салаттардың бірі. Егер қызық болса, мен чоғы берге олыңыздар. Бізге керекті азықтар 2-3 дана сайыз. Сайызды майда чарт шығып турап алауыз. Жана ошондой эле 2-3 дана кызылчаны дагы майда чарчы турайбыз. Эми сайызге жана ошондой эле кызылчага дагы 2 аш кашыктан өсүмдүк майын куюп, жакшылап аралаштырып, духовкага бышырып алышыбыз керек. Ал үчүн духовканы 180 градуска ысытып, духовканын чоң идишине 2-2 бөлүп салсак болот, же болбосо 2 башка идишке салып дагы бышырсак болот. Сайызды 15 мүнөт бышырып алабыз. 15 мүнөттөн кийин сайызды алып чыгып, кызылчаны дагы 15 мүнөткө коебуз. Ушул менен 30 мүнөттө кызылчабыз дагы бышат. Ал эми сайыз менен кызылчабыз бышканча биз чийки азыктарыбызды туурап алсак, бизге 2 дана бадыраң, 2 дана кызанак, кызанак бул помидор, ошондой эле көк чөптөрдөн көк пияз же укроп кошсок болот. Кызанак менен бадыраңды дагы майда чарчы турайбыз. Бардыгын даярдап алдык, эми салатыбызды чогулта берсек болот. Бадыраңдарды, кызанакты, көк пияздарды кошобуз. Бышкан сайызды жана консервадагы жүгөрүлөр керек, бир банка коштум. Бышкан кызылчаны салып, салатыбызды аралаштырганга бир чай кашык горчица керек, бир аз ачуурак. Кара мурч, лимондун ширеси 2 аш кашыктай. Жана оливка майынан 2 аш кашык кошобуз. Же болбосо кадимки эле өсүмдүк майынан дагы кошсок болот. Бардыгын жакшылап аралаштырып, аягында татымына жараша туз кошобуз. Ошондой эле 2 чай кашык соя соусунан кошуп койсок дагы абдан даамдуу болот. Бүгүн бизде мына ушундай чийки жана бышкан жашылчалардан жасалган өзгөчө салат болду. Мындай салат албетте пайдалуу болот. Сөзсүз түрдө жасап көрүңүздөр. Менимче сиздерге дагы жагат деп ойлойм. Өзү дагы аябагандай көрктүү чыгат. Ал эми биз кийинки салатыбызга келсек, бул баарыбызга белгилүү корей салаттарынын бири, спаржа менен жасалат. Бир күн мурун спаржаны муздак сууга салып, коюп коюш керек, ошондо жумшарып өзүнө келет. Ылайыктуу идишке салып, үстүнө муздак сууну куюп, бетин бастырып коебуз. Суунун алдында болуш керек. Жана муздаткычка 10-12 саатка коюп койсок, күйүп чыгып, жумшарып даяр болот. Андан кийин салатыбызга кошо берсек болот. Ошондой эле сайыз салат дагы алдын ала бир күн мурун жасап коебуз. Ошондо эртеси экөө тең даяр болуп калат. Сайыз салатыбыз үчүн болжол менен 1 килограммдай сайызды сүргүчтөн өткөрүп алабыз. 1,5 чай кашык туз жана 1 чай кашык кумшекерди кошуп, жакшылап аралаштырып, 15 мүнөттөй тыныктырып коебуз. Он 15 мүнөттөн кийин бир аз бөлүнүп чыккан ширесин сыгып алабыз дагы, төгүп таштайбыз. Андан кийин татымалдарыбызды кошуп, салатыбызды аралаштыра берсек болот. Ал үчүн бизге кызыл таттуу калемпир керек, 1 чай кашыктай. Кара мурч, 1,5 чай кашык. Ачуу калемпир, бул татымыңызга жараша. Кориандр, 1 чай кашык. Сарымсактан 2 тишчени майдалап алабыз.
жана уксус 70% 3 чай кашык коштук жетиштүү болот. Ошондой эле соя соусунан 1 чай кашык кошуп, ысык өсүмдүк майын сарымсактын үстүнө куябыз. Бул жерде болжол менен 60-70 мл. Андан кийин салатыбызды жакшылап аралаштырып, бетин жаап, спаржа менен чогуу эле 10-12 саатка коюп коебуз. Жумшарып даяр болгон спаржалардын ашыкча суусун сыгып, бир жолу чайкап так алабыз. Андан кийин өзүбүзгө ылайыктуу кылып туурап, союз салатыбызга кошуп, жакшылап аралаштырып, салатыбызды бере берсек болот. Жана кааласаңыз, бадыраңдан, ошондой эле кызыл калемпирден ичке туурап кошуп койсок, албетте салатыбыз даамдуу жана көрктүү дагы болот. Эгер жасай элек болсоңуздар, сөзсүз түрдө жасап көрүңүздөр. Соя, бул ошол эле спаржа, өзү аябагандай пайдалуу дагы келет. Ошондуктан жасап көрүп, эгер жакса лайк басып, комментарий калтырып, досторуңуз менен бөлүшүп коюуну да унутпаңыздар. Каналыма катталыңыздар. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө, сак саламатта калыңыздар.